Oldu. Akhirnya sebagai. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala habibina Mustafa wa man wala summa ma ba'd. İhya ulumuddin İmam Ghazali degen çoğun Alban alımı üstün İhya degen kitabını alıp çatavuz. Kitab Asrar al-Hac, Hacılıktın Sırları degen kitapta jürebiz. Al-Arkanu allati la yasihul hac bidunha. Hacılık, hacılıktın rükünleri kaysılar dese, tavaf kılu Kabe'ni cana Arafa'da turu bizim mazhabda. Şafiilerde beş öv olsa bizdikinde iki olatta kalgan ihram giyiyor, say, safa mine marvan ortasından çurko, anan çaştı kuru, bu vaciplerine girip kalat inşallah. Vel vacibatul mecburatu bidami sittun kiyin, oşol ihramdı giygendeyin, özünçe ne olat? Tiyu salm kalat, oşol ihramdı nurmatı olat. Al-ihram min al-miqat. Eğer oşol ihramdı giygenden özünçe ereceler bolat, oşol ereceler buzulsa ne kılış gerek? Dam dep koyat, kan dep koyat, başka çaytkanda koy soy iş gerek bolat diye olbosa çoğun bodomal soy oturgan uçur bolup kalat. Koy soy oturgan uçulardan biri Peygamber hadisinde aytıp ketken 5 miqat bar. Miqat degen söz orun bar. Kabe'nin tarafından ar kaysı tarafının adamları geletkanda ihramdı oşol çekten өткөнгө кийип туруп гана өтүш керек ихрам. Ихрамсыз өтүп кете турган болсо, кой союп бериш керек деп коёт. Фаман тарака хо жаваз ал-миқата махалан фа алейхи ша бир кой союп берет деген. Ажылыктын түрлөрү 3 түрлү болот: ифрот, таматтуа, анан кыран деп коёт. Ифрот деген жалгыз гана ихрамды кийип бир гана быйыл мен ажылык гана сапарга барам десе, бул ифрот деп коёт, жалгыз деген сөз. Tamattua degen koldondu, paydalandı degen söz. Başkaça aytkanda ihramdı giyip miqattan birinci varıp umranı kılı olat, kiçi acılıktır. Anan 8-ci Zülhiccanın yavmat tarviye de koyat, 8-ci gün gelgende ne kılat? Kayra ihramdı giyip acılıka can ihram giyet. Oşol ortodon ihramdı çeçip cünökö giyim giygeni üçün bir koy soyup eret, giyin anan ihramdı giy oltur, anan acılık milletinden atkarat. Bunu tamattı adı kod. Üçüncüsü kıran da kod. Kıran degen ekönü koşup degen söz. Canaşa degen söz. Başka çaytkanda bu ikramdı canavı mikottan ile giyettağı kiyip duruyla acılık saparında atkarat, umrasında atkarat, ikramdı çeçpestenle. Emi mazgapların arasında talaş masalı var. Kim kayısı mazgap kayısınız artık deydi. Misalı Maliki mazgap aytat, ifrat artık cakşırak deydi. Жалгыз хажылыкка сапарга барасың бир бет дейт. Шафий мазгаптар айтат, жок таматтуу дейт. Пайгамбарыбыз таматтуу кылган дейт. Ихрам кийип, чечип, кайра ихрам кийген дейт. Биздин мазгап айтат, жок кыран жакшы дейт. Анткени бул оор келет дейт. Бир ихрамды кийип, умранды өтүп, хажылыкты өтөгөнчө оор келет, кыйын келет. Ошон үчүн кыран жакшы дейт. Вала якуну кийинкиси ва амма махзуратул хаж ва умрат фаситтатун. Эми acılık var aspı, umur var aspı, kiçi acılık bu, çok acılık bu. Siz ihram giygenden giyin. Ne olat? Tüyü salıngan işler olat. Oşalarının birincisi, lübsü lil kamiz, köynök şım giyü bol bey olat. Erkeklerge. Digilgen giyim ki ilbeyt. Eki çüpürök de alıp durup ihram gana giyse olat. Vel huf, batinke but giyim giyse bol bey olat. Vel amama, topu, selde, baş giyim bol bey olat. Walakin la yanbaghi yughatti ra'sa fa inna ihrama fi ar-ra's. Başını japqan bolbaydı. Ayal kişiler betini japqan bolbaydı. Acığa varganda, ihram giygende. Erkek Müslümanlar bolsa başını japqan bolbaydı. Eğer kokus jaap jüre turgan bolsa koy soyup berish kerek bolbaydı. Tigilgen giyimderdi giyip ala turgan bolsa dağı koy soyup berish kerek bolbaydı. Bu özünçe bunun darajalar var. Kiyinkisi tıyıp atır sevingen bolbaydı. Samın koldongan bolbaydı. Misk sevingen bolboydu. Al halq wal qalam çaç algan bolboy qalat. İhram kiygenden acılıkta ötüp bitkönge çeyin çaçını da albayt, tırmağını da albayt. Uşlardan barın kılıp koyup oturgan bolsa emne qalat, koy soyup beret. Kevir yerlerinde ştrafını emne qalat, sadaka bere turgan uçur bolat, kevir yerde koy soyup bere turgan uçurlar bolup qalat. Kiyinkisi el cima cinistik katnaş kılgan bolboydu. İhramdı kiygenden kiyin
күйөсү менен аялы сапарга чогуу барып калса, ошол ажылыкты бүтүрмөйүнчө тавафты кылып, Каабаны жети жолу айланганга чейин жыныстык катнаш кылса, быйылкы ажылык өтпөй калат, кайра кийинки жылы ажыга барып, жаңыдан кылыш керек болот. Бирок ихрамды кийип ошол жыныстык катнаш кылып койгон үчүн чоң бодомал союп бериш керек болуп калат. Мукаддиматул жима же жыныстык катнашка алып бара турган иштер дагы тыюу салынат. Жакындаш, сүйлөшүш, өйүшүп жытташып жанагындай жыныстык катнашка алып бара турган иштерден да тыюу салынат. Кийинкиси катлы сайдыл бар деп коет, ошол жердеги жаныбарларын өлтүргөн болбойт деген маселе бар, эми мунун баардыгы мындай бир сыйра үстүртөн айтып берди. Кийинки маселе: "Фиссайри мин аввалил хуруж ил ихрам ва хия саманий". Эми ушу ихрамды кийгенден кандай амалдар кылабыз десе, филмал акчага тиешелүү, дегиле умрага баратасызбы, ажылыкка баратасызбы, өзгөчө өмүрүңүздөгү бир кылына турган милдет ажылык сапарга чыкканда акча менен чыгабыз. Ошол акча кандай болуш керек? Мал мүлкүңүз дегенде Фаянбаган ябда биттауба, эң биринчи ажыга барам деген адам тоба кылыш керек. Мурунку күнөөлөрүмө тоба кылдым, о Кудайым, менин тобамды кабыл кыл, күнөөлөрүмдү кечир. Вароддул мазалим, бирөөлөрдүн акысын жеп алса кайтарып берсин, ажылыгы кабыл болбой калып жүрбөсүн. Өмүрүндө бир кыла турган сапарында бирөөнүн көңүлүн калтырып, бирөөнүн бир нерсесин алып алып, 5000 сомун, 10000 сомун. Ошол үчүн ажылыгын кабыл болбой калып жүрбөсүн. Кадаут дуюн, адамдардын карысын алып алып бербей жүргөн болсо, биринчи карысын берсин, анан ажылыкка барсын. Ва иададун нафакати ли кулли ман талзамаху нафакатуху ила вакти ружу ва йорудду ма индаху мин ал вада. Ким ага аманат таштап кетсе, ошол аманатын кайтарып берсин. Жана анын карамагында ким болсо, үй бүлөсү, келинчеги, бала чакасы, ата энеси же бир инвалид бир тууган болсо, барып келгенге чейинки алардын сарптай турган акчасын, квартплатасын, продуктысын, светин, суусун, дары дармегин, жолундагы билеттин акчасын баарын даярдап коюш керек болот. Экинчи фиррафик, сапарга чыгып жаткан адам эми ким менен ажылыкка бартам да карап койсун дейт. Кылдат маселе, ушуга көңүл бурулбайт. Эмне дейт китепте? Янбаган ялтамиса рафикан салиха. Ажылыкка чыккан адам керек болот ал адамга сапарга чыгып жатып өзүнө жакшы таква жолдош күтсүн дейт ушул сапарда. Башкача айтканда жакын бир адамыбы, жолдошубу же ажы башчысыбы, кыскасы кандай болуш керек экен? Салих такваалардан болсун. Мухиббан лил хайри муинан алейх, жакшылыкты жакшы көргөн, ошого жардам берген. Иннасия закарах, эгер сен унутуп калсаң, ал сага эскертип коёт. Ва ин закара анах, сен эскертип турсаң, сага жардам берет эскерүүңө. Ва ин жабанаша жаху, коркоктук кылып атсаң, сени үгүт дейт. Ва ин ажаза кобаху, алсыздык кылып атсаң, сага күч кубат берет. Ва ин даака садраху, саббараху, кызылып сыгылып атсаң, сага сабырдулукка эмне кылат? Үгүт дейт. وَيُوَدِّعُ رُفَقَاءَهُ الْمُقِيمِينَ وَإِخْوَانَهُ وَجِيرَانَهُ فَيُوَدِّعُهُمْ وَيَلْتَمِسَ دَيَاتَهُمْ. Кетип бараткандар, туугандары, достору, кошуна колоңдору менен коштошуп, алардан дуа сурап кетет. Чыгып бараткандар пайгамбарсынын сүннөтүндө кандай эле, пайгамбарыбыз эмне деген? Сапарга чыгарда астагди аллаха динака ва аманатака ва хаватима амалик деген дуа келет. Астагдиока, мен коштошуп жатам, сени Кудай тааламга тапшырып жатам. Эмнен тапшырып жатам десе, динак, сенин диниңди Кудайыма таштадым. Мен келгенче Кудайым сенин диниңди сактап турсун. Ва аманатака, сенин аманатыңды сактап турсун. Ва хаватима амалика, жана сенин акыр кыла турган иштериңди сактап турсун. Башка бир хадисте ким сапарга чыга турган болсо, фи хифзиллах, Кудайым коргосун, сактасын. Заввадака Аллаху таква, Кудай Таалам сага таквачылык менен күч кубат берсин. Ва гафара занбак, күнөөңдү кечирсин. Ва ваджхака лил хайри айнама кунт, жана ваджхака, сен кайсы жакта болбогун, жакшы жакка Кудай мүндөп турсун дегенде дубаны айтып кетсе дагы болот. Үйдөн чыгып баратып эми айта турган дагы иштер, дубалар кандай болот десе, ажыга бараткан адам. Янбагы бир эле жерден алып келем. Мында бул китепте өзгөчөсү ар бир дубалар берген. Чыгып баратып эмне кылат, кандай кылат.
Үйден чыгарда мындай дейт. Янбагы за хамма бил хуружан исалла. Сапарга чыгам десе ажылкы бараткан адам жакшыраак болот эки рекет намаз окуп алганы. Биринчисине, биринчи рекетине кул я айюхал кафирун, экинчи рекетине кул хуаллаху ахад окуп, анан эмне кылат? Анан дуа кылсын. Ихлас менен, таза ниет менен Аллахума анта сахибу фис сафар пайгамбарыбыз хадисинде келген сахих сапарга чыккан адам ушул сапар дуасын айтсын дейт. Эмне деген дуа? Маанисин которуп коёлу, пайдасы болуп калар. О Аллахым менин дуама жооп бер. Анта сахибу фис сафар. Мени сапардагы жолдошум сенсиң. Ва антал халифату фил ахли вал мал вал валад вал асхаб. Сен менин орун басарымсың, аркамда калган менин үй бүлөмө, мал мүлкүмө, бала чакама, досторума, жолдошторума. Ихфазна ва ияху мин кулли афатин ва аахатин. Мени жана үй бүлөмдү аларды жаман апаттардын баардыгынан өзүң сакта. Мен келгече. Аллахума инна насалука фи масирина хаза. Биз ушул сапарыбызда Аллахым сенден сурайбыз. Дуа кылабыз. Эмнеге? Эмнени сурайбыз десе, эл бирра ва таква, таквачылык сурайбыз, жакшылык сурайбыз. Ва мин ал амали ма тарда, сен разы бол отурган иш сурайм. Мен барып келгенге чейин 25 күн ичинде жакшылыкты бер мага. Мен жакшы гана иштерди кылайын. Сен разы бол отурган гана иштерди кылайын. Аллахума инна насалука ан татвил анал арда. Ва Аллахым сенден биз дуа кылып сурайбыз. Жолубузду кыскартып бер бизге. Ва тухавин алайна сафар, сапарыбызды бизге жеңил кыл. Ва антарзукана фи сафарина, ушул сапарыбыздан бизге ырыскыңды бер. Кандай ырыскы? Саламатал бадан. Дененин саламаттыгын бер. Ва дин, динибиздин саламаттыгын бер. Вал мал, мал мүлкүбүздүн саламаттыгын бер. Ва тубаллигуна хажжа байтик. Ажыга чыккан сапарыбызда ажылыкка бизди жеткире көр. Милдетибизден кутулалык. Ва зиярата кабра набийика Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллам жана сенин пайгамбарың Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламды зиярат кылып келелик. Ушуну бер бизге. Аллахумма инна наузу бика, о Аллахым, биздин дуабызга жооп бер. Биз сенин коргооңго жашынабыз. Сага жашынабыз. Эмнеден? Мин ва аса ис сафар. Сапардагы боло турган кыйынчылыкпы, күнөөбү, жамандыкпы? Ва каабатил мунқалаб, жаман кайтып келиштен сенин коргооңго жашынабыз. Ва суил манзар, жаман кебетеден сенин коргооңго жашынабыз. Үй бүлөбүздө жаман, жаман кейпибизде барып калбайлык, жаман абалда болуп калбайлык, мал мүлкүбүздө вал мал вал валад вал асхаб, же бала бакрабыз, же мал мүлкүбүз, же үй бүлөбүз, же жолу жолдоштор. Аллахума жаална ва ияхум фи жуварик, Аллахым бизди жана аларды өзүңдүн кошунан кыл. Вала таслубна ва ияхум ниъматак, бизден жана алардан өзүңдүн нияматыңды ала көрбө. Вала тугайир ма бина ва бихим мин афиятик, бизде жана аларда болгон афия деген саламаттыгыңды өзгөртө көрбө деген дубаны кылып чыгып кетсек жакшы болот. Ва аяктасыл ва ян бихи гасл ихрам, ихрам кеердин алдында гусул кылып алса жакшы болот, Кийинкиси ан якула инда духули фи аввали аль-харам, Меккеге кирип баратканда Каабанын алдына кирейин дегенде ушундай дуа айтып кирсе дагы жакшы болот. Аллахума хаза харамук, о Аллахым ушул сенин харамың, тыюу салынган улук үйүң ушул. Ва амнука, сенин тынчтык жайың ушул. Фа харрим лахми, о Аллахым, эми ушул жерде кетти дуа. Менин этимди сен арам кылгын. Менин вадами канымды арам кылгын, ва шаари менин чачымды, ва башари теримди арам кылгын, аланнар тозокко дейт. Тозокко жеткире көрбө. Денемди, чачымды, этимди, канымды. Ва аминни мин азабика яума табасу ибадик. Сен кулдарыңды кайра тирилткен күнү мени азабыңан тынч кыл. وَجَعَلْنِي مِنْ أَوْلِيَائِكَ وَأَهْلِ طَاعَتِكَ, өзүңө жакындардан кыл жана сага итаат кылгандардан кыл деп Каабага кирерден мурун ушул дубаны айтып кирсек жакшы болот дейт. Милдетпи? Милдет эмес. Бирок артыктыр.
فَاِذَا اَرَادَ اِفْتِتَاحَ تَوَافِ Emi tavaftı başlayın dese, Kabe'den aylanıp yetici olaylanış gerek de, onu başlayın dese, اَنْ يُرُعَى شُرُوتَ الصَّلَةِ Namazın ne şartlarını saktaş gerek bulan. Kanday şartlar dese, darat alış gerek, nacasatlardan taza oluş gerek, denen, kimin, özün, avratın bek boluş gerek. Kadimkile namazga koyulatırgan şartlar. فَاَتَّوَافُ بِالْبَيْتِ صَلَةِ Kabe'nin tegereginin aylanasından yetici yolu aylanışının özü bu namaz bolu esiptirin. Başka bizdin farz, nafil, vitr namazlarından ayrımalanan namaz, bu tavaftağı dele namaz bolu esiptirin. Bolğanın süylesi oladı. Uşul cerden Kuday-ı Talam'ın yalgan ursat bergen. Valiyatta be kabul ibtidai tavaf. Tavaftı başlardan burun ittiba degen süret var. İttiba degen söz emine gılat, bayağı ihramının aldı bolat, şım katarı belde büyüp, buğup, baylayısın. Anan ikramının üstü oladı. Üstünden iki dalın cevasın. Bırak tavaftı başlardan burun, on daldı açıp durup, oşol çüpürök ömenin ikinci dağın neğlasız, sol dalınız kırgıtıp durup, birinci üç kuruk bergende, de gerektim neğlasız, açıp durup kıvas. Anan barı, anan kalganın kayra cevap duru, anan ulantasız. أن يرمل في صلاة أصوات ويمشي في الأربعة birinci üç yolu çürk Kabe'ni tavaf kılayın aylanıp atkanda birinci üçüsün çürkap taskak taskak da koyuyoruz ki galop deydi orusça at çürkağanga çeyin baskandan joğur öydürök bırak çürkağanga jetpey turgan dengelde emne kalabız kişine ıldamırak basıp birinci üç tegeregin aylanıyorsun ıldamırak kılganız jaşırak bolat millet emez. Anan kalgan törtü önemli ağız, kadimki deyle basış minen bas ağız. Kiyinkisi, İza tamma tavafı saban, jeti yol aylan bütkönen, faliyatil multazam. Multazam degen yer bolat, al, baynal hacari, karataş, val bab, eşik bolat. Karataş minen burçunda bolat, anan eşik bolat, oşol jerge gelip ne gılat, oşol jerge kele ala turgan bolsa kelip, ve huwa maudi isticabati dua, dua kavul bolat turgan jaydi. Degile alcer dua kabul bol oturgan jay, bire oşol jerden özgöçe. Falyaltazik bilbayt, kolundan gelse, jakın gelsin. Eki kolunuzu koyup durun, ne alas? Başınızı sala turgan jerga, görös. Anan oşol jerden ne alas? Valyada aleyhi khaddakul ayman, on jağınızı koyup, koyalsanız. Valyabsut aleyhi ziraihi, eki kolunuzu jayıp durup, ve kaffayhi kolunuzu jayıp durup, anan şunday dua kılsanız, jakşı oladı. Allahümme ya Rabbel Bayt. O Allah'ım benim duama cevap ver. Uşul üydün iyisi sensin. Al-Atiq ilgerki ezelten üy. Kaaba. Rakabati minannar neğilin a'atiq. Menin moynumdu, celkemdi, canımdı degen söz. Tozoktan azat kıl. Ve a'izni minashşaytani racim. Taşparanga kalgan şaytandan meni özün saktayı gör. Ve a'izni min kulli su jamanlıktarın barına meni korga. Ve qanna'ni bima razaqtani maga bergen rızkın menen sen özün meni kanaat kıl. Ve barikli fi ma ataytani bergen nersenge maga berekesin ber. Allahumma inna hadal bayta baytuk. O Allah'ım uşul uy senin uyun. Ve l'abdu abduk. Aldığında turan kul senin kulun. Ve haza maqamu a'iz bika minannar. Uşul aval. Senin korkuğuna caşınan kulundun havalı deydi. Tozoktun otunan senin korkuğuna caşınan kulundun havalı. Allahümme cealni min akrama vaftak min akrami vaftik aleyk. Senin aldığına gelgen en urmattu elçilerden kıl beni. Senin aldığına gelgen en urmattu konuktorundan kıla gör. Sümme li ahmadillah kesir anan kudayımdı köp köp maktasın fi hazel mavde uşul cerden. Vali salli ala Rasulillah anan peygamberimize salavat aitsin. Vala cemiyye rusul cenab bunun ko peygamberlerin bardığına da salavat aitsin. Kesirun köp köp. Vali adu bi havaicihil khasa anan özgöçe muhtaçlıklarında anan surayı verdi. Vali yastagfir min zunubike anan albette künölerizke geçirim surayı duran cahin. Kâne ba'du salaf fi hâzal mavdi yakul li mevalihi. Kevir bunun ko tüketken alımlar şunda yıkıl çıkken kevirler. Tanahhanni hatta ukirru li rabbi bi zunubi deştin.
özünün kulları menen ошол жерге барып тавап кылып аткандар, кээбирлери эмне кылчыкан? Эми ары тур, мен өзүмдүн күнөөлөрүмдү мойнума ала турган учур жай деп, аларды алыстыр деп айтчы дейт. Анан ошол жерден болгон күнөөлөрүн айтып, кечирим сурай турган жай. Иза фарага мен залика янбага ни салла халфа ал-макам, анан эмне кыласыз? Макам Ибрахим деп коёт, жана андай алтындай болуп жылтылдап турган, мындай үч бурчтук эмне кыласыз? Ошол жакка өтөсүз дагы, анан эки ракет 7 айланып бүткөндөн кийин 2 ракет намаз окуйсуз, сүннөт. Биринчисинде кул я айюхал кафирун, экинчисинде кул хуаллаху ахад окуйсуз. Пайгамбарыбыз эмне деген экен? Ман тафа бил байти усбуан, ким Каабаны 7 жолу айланган болсо, ва салла ракатайн, анан 2 ракет намаз окуй турган болсо, фалаху минал ажри ка итқи рақаба. Бул адамга кандай сооп берилет? Бир адамды кулчулуктан бошотту деген сооп алат дейт. Башкача айтканда, сиз азыр бир жылкы сатып алсаңыз, мисалы, жөнөкөй эле мисалы менен салыштырып айта турган болсок, 150 миң сомдук жылкы турабы. Бир жылкыны алып туруп, сиз белек кылып койдуңуз. Мисалы. А илгери адамды жылкыга теңеп болбойт, бирок адам да ошондой мүлк болчу, кул болчу. Бир кул деген бул кымбат эле илгери. Бир кулду башкача айтканда сага окшогон эле бир адамды кулчулуктан бирөөнүн мүлкү болуп жүрүштөн бошотту деген сооп алат дейт. Ким ушул 7 жолу айланып, анан 2 ракет намаз окуса болду. Ажылыңызды так аткарып барсаңыз жаңы төрөлгөн баладай болуп барасыз. Бир адамды кулчулуктан түрмөдөн чыгарып алдыңыз деген сөз. Мисалы. Бирөөнүн мүлкү болуп жүрүшүнөн куткардыңыз деген сөз. Айтып отурсаңыз эми ажылыктын сообу пайдасы көп. Кийинкиси эми иншалла кийинки китебибиз эмне эле Китабу адаби тилавати ал-Куран, Куранды окуунун адеби тууралуу китепке келсек, 7-сине келип токтогонбуз. Ан юруа хаккал аят. Куран окуган адам Курандын аяттарын акысын сактасын. Фа иза марра би аяти саждатин сажада. Мисалы аяту сажда деп кат. Куранда мындай өйдө караган тик эмне? Белги бар. 15 жерде келет. Ошонун 14 жеринде биз мазгап боюнча Хат сүрөсүнүн башында, анан аягында бар. Башындагысында кылабыз, аягында кылбайбыз. Кыскасы 14 жерде ошол жерге келип калсак эмне кылабыз? Сажда кылабыз. Даараты бар, кыбыланы карап, намаз учуру макрух эмес, харам эмес, бүт эмне кылат? Ошол жерге жетери менен сажда кылып сүннөттү ээрчийбиз. Өкүмү важип. Ва фил Куран 14 сажда. Фаякул сажда кылганда дуалары шарт эмес. Сөзсүз бир дуаны айтыш шарт эмес, бирок дуа келет. Ал дуалардын бирөөсү Аллахума жаални минас сажидин, о Аллахым мени сага сажда кылгандардан кыл. Ливаджхика сенин жүзүңө, сенин ыраазычылыгың үчүн. Ал мусаббихина бихамдик сени мактоочулардан кыл, тасбих айтуучулардан кыл. Ва аузу бика ан акуна минал мустакбирин ан амрик сенин буйругуңа текеберленгендерден болуштан мени Кудайым сактай көр. Ау аля аулияк же сенин жакындарыңа текеберчилик кылыштан мени сактай көр. Же башка дуасы Аллахума жаални минал бакина илайкал хашиин лак. О Аллахым мени сага ыйлап турган, сага жалбарып тургандардан кыла көр. Ва ман лам якун ала тахара, бирок кимдегим даараты жок болсо, кийин даарат алгандан кийин ошол мойнунда сажда болуп калат 14 учурда. Кийин анан эмне кылат? Сажда кылып ошол милдетинен кутулат. 9-сү фил жахри бил кыра. Эми Куран окуганда үнүбүздү чыгарып окуйбузбу, үнүбүздү жашыруун окуйбузбу десе, вала шакка фи аннаху ла буддан яжхара бихи илля хаддин ясмау нафса. Өзгөчө намаз окуганда сөзсүз шарт. Сиз окуп жатканда Кураныңыз Куран болуп эсептелиш үчүн жок дегенде өзүңүз угушуңуз керек. Сиз окуп жаткан Куранды өзүңүз окуп жаткан тилиңиз менен окуп атканды кулагыңыз укса, бул Куран окуду болуп эсептелет. Эгер кулагыңыз укпай калса, анда бул жөн эле оозу менен кыймылдатып жатты болуп эсептелет. Башкача айтканда үн чыгыш керек. Тилле кыймылдашы шарт жетиштүү эмес.
жетиштүү шарт эмес. Тил кыймылдаган аркасынан үн менен келип тамгалар кошулуп отуруп сөз болуп, сөздөр кошулуп, анан тилава. Куран окуду деш үчүн кулагы угуш керек болот. Ошондо анан Куран окуду деп, анан намазыңыз 6 ички 6 рукундун бирөөсү эмне эле Куран окуу эле. Жок дегенде өзүңүз угушуңуз шарт болуп калат. Изил кыраату ибаратынан такти эс-саут бил хуруф. Кыра окуу деген сөз сиз эмне кыласыз? Бул эмне деген сөз? Бул кандай ибара десе, такти эс-саут бил хуруф сиз үндү тамгалар менен бөлүшүңүз керек. Аны уксаңыз анан бөлүндү болуп эсептелет. Укпасаңыз бөлүндү болуп эсептелбейт. Уала будда мин саутин фа акаллухма ясмау навсах. Үн чыгыш керек. Өзүңүз укпасаңыз анда намазыңыз дурус болбой калат. Фаил хайрул мутаадда афдалу мин аллазим ва харрака Усман радиллаху анху мусхафайни ликасрати кираатихи. Эми Куран окуп жүргөнүңүз артык болот. Усман радиллаху анху Куранды көп окугандан эки Курандын барактары айрылып кеткен дейт. Ушунчалык окуп салган. Кираатуху минхума факана касиран. Курандын өзүнөн жат окуган жакшыракпы же Куранды карап окуган жакшыракпы десе эки тараптын тең далилдери бар. Бирок бул жерден китептен эмне дейт? Куранды карап окуганыңыз дагы артыгыраак дейт. Анткени көзүңүз менен караштын өзү да ибадат, буга да соо аласыз дейт. Факана касиру мин асхабати якрауна фил масахиб. Көп сахабалар Куранды карап окуйт эле. Ва якрахуна ан якра яум ва лам янзуру фил мусхаф. Айта турган жери ушул. Жаман көрөт эле сахабалар бир күн Куранды карабастан өтүп кете турган болсо, ушул ишти жактырбайт эле алар дейт. Бир күн Куранды карабай өтүп кетиш алар үчүн жаман көрүлгөн иш эле дейт. А эми биз каякта жүрөбүз? Секенд хендти бекер кийбейбиз да биз. Секенд хендке ушу менен татыктуу болобуз. Куранды Кудай тааламдын улук китебин аркабызга таштап койгон үчүн, карабай калган үчүн анан секенд хенд кийебиз. Куранды ошентип карап жүргөн сахабалар өмүр бою аттары тамга басылып жазылып калды. Тарыхка кирип калышты. Аалымдар Курандан жүзүн бурбаган аалымдар эмне болду? Чоң илимий ачылыштарды ачып кеткен. Элдин алдында жүргөн. Бирок азыркы мусулмандар, биз мусулманбыз деп коюп, тилдин учу менен эле мусулманбыз. Куранды алар сахабалар бир күн Куранды карабай калса ушуну жактырбайт эле дейт. Бир күндү да Куранды карабастан өткөрчү эмес эле дейт. А биз бир күндү бир жылда бир Куран карап койсок гана деген суроо. Эми медреседе аалымдар жок, алар айткан жок. Жалпы эмне, жалпы эл Куранды карашы милдет эмеспи? Жалпы элге Курандын тиешеси жокпу? Же алар мусулман эмеспи? Алардын алакасы жокпу? Же алар сахабаларды ээрчибейби? Же пайгамбарыбызды сүйбөйбү? Айтып берсеңиз болот. Биз каяктабыз, сахабалар каякта. Ушундан эле билсек болот биз канчалык динден, шариаттан алыс экенибизди. 40 ар, 40 аш, аш берип коюп биз мусулманбыз деп эле жүргөн абалыбыз ушул тилекке каршы. Кийинкиси тахсинул кираати ва тартилуха би тардиди саут. Албетте Куран окуганда жакшы кооз окуганга аракет кылабыз. Ырдап албайбыз, бирок кооз окуганга аракет кылабыз. Пайгамбарыбыз эмне деген хадисте? Зайинул Куран би асватикум. Силер Куранды өзүңөрдүн үнүңөр менен кооздогула дейт. Башка сөздү окусаңыз, башка китепти ырдап окусаңыз кооз болбойт. Бирок сиз Куранды ошондой кооздоп окусаңыз Куран кооз болот. Кудай тааламдын сөзү сиздин үнүңүзгө кооздук берет. Анан сиз да ыклас ниет менен аракет кылып, тажвид эрежелери менен Куранды туура ниет менен кооздоп окугула деди пайгамбарыбыз. Ошондо анан нурдун үстүнө нур болот. Востама саллаллаху алейхи ва саллям лейлатин ила Абдуллах ибн Масуд. Күндөрдүн биринде пайгамбарыбыз Абу Бакр, Умар үчөө эмне кылды? Ибн Масудтун Куран окуганын угуп калышты. Кулак салышты. Фавакафу тавилан, көпкө отуруп туруп калышты. Сумма кала, анан пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям деди: "Ман арада якра аль-Курана гаддан тариян", ким Куранды жакшы кооз кылып окуйм десе, "кама унзила", кандай түшүп келгендей кылып окуйм десе, "фалякрахуу аля кираати ибн Абд", деди.
İbn-i Abd degen sözü Abdullah İbn-i Mas'ud kokşa okusun dedi Kur'an'da. Ve kâle sallâsâm İbn-i Mas'udin radıyallahu anh'u, Peygamber İbn-i Mas'ud radıyallahu anh'u ne degen eken, ikra aleyh deydi. Oku çumağa Kur'an dedi. Abdullah İbn-i Mas'ud hem de dedi, ya Resulallah Allah'ın elçisi, ikra aleyke ve aleyke unzil, sizge Kur'an düşse ben sizge oku bireyim mi deydi. Peygamber İbn-i Mas'ud dedi, فَقَالَ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَمْ اِنِّي اُحِبُّ اَنْ اَسْمَعْهُ مِنْ غَيْرِ Ben cahşı görüyorum böyle bir öğünen oluştu dedi. Oku dedi. Abdullah İbni Mas'ud koğuz kılı okuydu. Peygamber'sin gözünden cahşakadı. وَسْتَمَعَ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَمْ اَبِي مُوسَى Sonunda öyle Abi Musa el-Aşari degen daha bir belgülü sahabi Kur'an okuyan uhup kalatta فَقَالَ اَنْرَيْتَ لَقَدْ اُوْتِيَ هَذَا مِنْ مَزَمِيرِ آلِ دَاوُدُ Davud aleyhisselam деген пайгамбар болгон, үнү коос болгон, ал да Кудай Таалам түшкөн китебин окуганда ан менен кошулуп куштар, тоолор дагы ошондой коос кылып окушар эле деп коёт. Коос деген сөз. Ошондо Абу Муса аль-Ашаринин Куранды окуганын угуп пайгамбар эмне деди? Ушул адамга Давуд алейхиссаламдын үй бүлөсүнө берилген коос үн берилген экен деди. Fi amalil batini fi tilavati ve hiye aşara. Emi Kur'an okup çatkanda içki dünyaya tiyeşelü 10 uçur var dedi. Bizge uşul gerek. Sır gayakta çatat. Kur'an okuanda cönül okuyor resmi yok. Fahmu aslil kelam. Sözdün negizin, tamırın, tüp tamırın düşünü. Ulukto. Cürökmenen oku. Oy cügürtü. Düşüngönge hareket kılu. Düşünü Düşünüğünü tosup koyatırgan nesillerden alıs bolu. Summat taksis, anan özgöçele oku, anan tasirlenü, anan coğorulu, anan tabarri de, bayağında etiyeşesi çok tüktüken, bunun bağırdığını alı oturalımız. Birincisi, fahmu azamatil kelam. Biz Kur'an okuganda, uluk söz oku atam de, boş onu oycugur çıkarak de. Ben cünüköy adamının sözünü okuan yok mu? Kuday-ı Talam'nın sıfatı bolgon, Kuday-ı Talam'nın ezelten var bolgon, uluk sözünü okup çatam. Ve uluvihi ve fadlullahi subhanahu ve ta'ala ve lütfihi Kuday-ı Talam'nın bireşendigin, kenendigin, bir halkihi özünün yaratılışına, kullarına cümşak mamile kılgan eken. Eğer bizge uşul ünmenen, tamgamenen, tıvışmenen, kulaktı berbegende, Özünün sözün oşolar arkılı okutturbağanda, düşürüp berbegende, dayarda berbegende, toğulur taşlar, toğulur ağıp gitmek. Taşlar toğulanıp gitmek. Tuğru Sinay, ne oldu Kuday Talam? Beni göre albaysın dedi Musa Aleyhisselam'a. Toğunu kara dedi, toğum ne oldu? Kuyup gitti. Biz de hoşuna kuyup gitmek biz. Ол жөнөкөй сөз эмес Куран. Бирок шакең иштеп коот шайтан алейхилан. Эй, бул деген шундук, бул деген оо, бул деген чоң Куран, сен муну окуй албайсың деп коот. Ошонтип отуруп сен эмне кылат? Курандан алыстап салат. Жок, алыстабаш керек. Балки аракет кыл, окуш керек. Устаз таап, устаз күтүп, устаздын алдынан өткөрүш керек. Текшериш керек, окуш керек. Тегереке отуруп алып окуп, оңдош керек. Өтүш керек бул нерседе. وكيف تجلت لهم تلك الصفات في طي حروف واصوات هي صفات البشر биз көтөрөлө тургандай кылып туруп өзүн сөзүн чүрүп берип койду биз окуя ала тургандай кылып чүрүп берип койду биз түшүнө ала тургандай кылып туруп чүрүп берип койду баарын түшүнбөсөк дагы өзүбүзгө тиешелүүсүн түшүнөбүз сөзсүз пайдасын табат элек ушундай жеңил кылып берип койду кандай кудай талам бизге мээрим төктү а биз окубайбыз биз кафеде жүрөбүз Biz koydu soyu alıp ulak tarttırıyoruz. Orusçada ne deyip? Kazladranya deyip. Kumar. Futbol, toğluk, topun arkasından teyip, muştaşıp, kıykırışıp, bakırışıp çürüyoruz. Ne? Bölünü otağız o şunun arkasından. Biz kursağızda sıra öyle, kırkaş aşka var o halde, etçe oturağız.
Биздин жашообуздун маңызы ушул болуп калды. Суть нашего существования, бул жашоодо биздин бардыгыбыздын негизи ушу курсак менен бүтүп калды. Кудай таалам биз көтөрө албай турган Куранды биз көтөрө ала тургандай деңгээлге түшүрүп берип койду. Окугула, сооптап кыла. Жолдомо силер үчүн, мыйзам силер үчүн, үндөө силер үчүн жогорулагыла ушул аркылуу көтөрүлгүлө, бийик даражага жеткиле, өскүлө, өнүккүлө деп атса, биз эмне кылып? Жок. Бизге ушул кой жетет, бизге ушул уй жетет, бизге ушул чучук жетет деп коюп отурабыз. Дегиле көңүл бурбайбыз го. Кудай таалам бизге атайын боору ооруп, ушундай айтса эгер боло турган болсо, пайгамбар жөнөттү. Куран чүрүп берди. Чоң мөөжиза чүрүп берди. Кыяматка чейин боло турган китебин чүрүп берди. Сооп табергиле деп берсе, биз эмне кылып атабыз? Биз жүрөбүз жыргап. Жыргаганды тыйган жерим жок, бирок биринчи орундагы иштер бар, экинчи орундагы иштер бар. Аны да кылса болот, муну да кылса болот. Муну алдыга койгонубузда биз алдыда болмокпуз бүт тарабынан. Биз Куранды аркабызга койгон үчүн биз эң аркасындабыз элдин. Мусулмани азыркы ааламдагы мусулмандар эмне? Экинчи даражадагы мамлекеттерибиз. Балки үчүнчү даражадагы мамлекетке түшүп кеттик. Турабы? Карыз турап отурган мамлекеттерге түшүп кеттик. Эмнеге? Кудай тааламдын улук Куранын эмне кылдык аркага таштап койдук. Ошон үчүн биз өзүбүздү таштап койдук. Куранды аркабызга ташташ менен биз өзүбүз аркага таштадык. Акыйкат ушул. Аалымдардын сөзү ушул. Аллах. Из яжузул башару анил вусул ила фахми сифатиллахи азза ва жалла илля би васила. Биз түшүнө албайбыз. Кудай таалам түшүндүрбөсө түшүнө албайбыз. Жеңилдетип бербесе окуй албайт элек. Валаула иститару кун хи жалали каламихи би кисватил хуруф. Өзүн улуктугун тамгаларга жашырып койду. Эгер улуктугун ачып койгондо тамга менен жашырбаганда күйүп кетмекпиз. Бирок Кудай таалам эмне кылды? Жеңилдетип берип койду. Тамганы эле окуп алып лачайланайындар деди. Силер кандай? Кули кол инсану дайифа, адам баласы алсыз жаралды деди. Аят анык экенби? Анык экенбиз. Бечара экенбизби? Бечара экенбиз. Тамганын аркасына жашырып берип койду. Ушул тамганы эле окуп эле ар бир тамгага 10 эсе сооп берейин силерге деп атат. Бир бет окусаңыз 500 тамга 5000 сом. 5000 сом садака кылды. Акыретиңе сооп кетти десе ошону окубайбыз. Бир күндө бир бет окусак гана туугандар. Анан дагы кыргыздар тим эле шундук арабтардан ашып кетти деген кээ бирлер чыгып сүйлөп атпай, ой биздин аалымдар шундук, биз тим эле шундук диндар болуп кеттик, каябызга? Кайсы алыңа? Кайсы дээриңе? إذ يعجز البشر عن الوصول إلى فهم صفات الله عز وجل إلا بوصيلة صفات نفسه ولولا استتار كنه جلال كلامه بكسوة الخروف لما سبط لسماع الكلام عرش ولا سرى ولا تلاشى ما بينه من عظمة سلطان السبحات نوره قدائمنا نورنا قدائمنا بيلغنا عظمات ولوغتونا بس جوق болуп кетмек керек көтөрө албай бул сөздү бирок Кудай таалам жеңил кылып берди эле биз эле эмес тоо таштар дагы талкаланып жок болмок. Аалам күйүп жок болуп кетмекпиз. Планета Земля жок болуп кетмекпиз. Көтөрө албай. Бирок Кудай таалам эмне кылды? Ушундай баарыбызга телегебиз тегиз кылып жагдайды түзүп берди. Убакытты берди, ден соолукту берди, көздү берди. Жата калып телефон карайбыз. Экранга кирип кетебиз. Бирок Куранды окубайбыз. Анан Кудай таалам менен кандай абалда жолугабыз? Ошол сен көрүп жаткан сериал кинолордун режиссёру сенин жаныңа туруп сага подсказка кылып турабы? Мынтип айт, тигинтип айт деп. Сага сценарий түзүп берип турабы акыретти. Акыреттин сценарий түзүлгөн уже. Ар ким өз кылган амалың менен кирип барасың. Сүйлөгөн сөзүң менен, окуган нерсең менен, көргөн нерселериң менен өзүң Кудай тааламдын алдына барып турар күн бар. ولولا تثبيت الله عز وجل موسى عليه السلام لما طاق لسماع كلامه. Кудай таалам Муса алейхи салам гана бир гана пайгамбар Кудай таалам менен түзмө-түз сүйлөшкөн. Ортомчусу жок. Кудай таалам Муса алейхи саламды бекемдебегенде сүйлөшө албай өрттөнүп жок болуп кетмек эле. كما لم يطق الجبل مبادئ تجليه حيث صار دكا.
Tur degen toym ne oldu? Düngürüp küyüp ketti, titirip ketdiler. Fakana savtu lil hikmeti jasadan ve maskana. Misal keltirip atat. Bu bizdin ünümüz, Kuday talamının hikmet danışmandığına bir dine üyüsü yaktı oldu. Kuday talamının sözü hikmeti danışmandığı bizdin ünümüz için can boldu dedi. Nafs. Nafs binin can boldu dedi. Fakamanna sadal basharı tukramu kandayla adamların denesi urmatsıyğa bölünüp eğer al denede ruh can bolsa degen siyaqtı oşondoy ile bizdin ünü üstü fakadalik asvatul kalam söstün ündörü menen ne olat oşol içindeki manisi hikmat danışmandık anan ne olat urmatsıyğa bölünetle deydi. Ta'zimu lil mutakallim giyinkisi sen okup çatkan Kur'an arkulu, sen menen sülöşüp çatkan Kuday talamdı urmattı, uluktu o degen sözdi. Men kim menen sülöşüp çatam? Men Kur'an okuganda alamının egesi menen sülöşüp çatam. Anın sözü menen okup sülöşüp çatam. Yenbeğen yahdura fi kalbi azamatel mutakallim. Uluk Kuday'ın menen sülöşüp çatam de bilgin deydi. Ve ya alamanna ma yakrahu leyse min kelamil başar. Bu adamın sözü mes. Bu Kuday'ın sözü. Kur'an'da la yamassuhu illa al-mutahharun degen ayet kelet. Kur'an'da daharatı joktor kırmağı etti. Sırtkı denengde daharat jok bolsa, kavuğu var Kur'an'da kırmağı albagan siyaktu, içki jüreğinde dağı, niyetinde dağı ne olsun gerek? Taza olsun gerek bu Kur'an'dan payda tavuş için deydi. Düşünüş için, soğup boluş için deydi. Sırtında da tazala, içinde de tazala, anan payda tavasın. Olmasa payda joksa. İlla izakana mutatahharan kulli rissin ve mustaniran bi nuri ta'zib ve tavkir. Oşol, birisi tazalık degenimde uluktu. Ha? Uluk sözdü, uluk egemdin uluk sözünü okup çatam de bil. Ve kemala yasluhu lamsu cildil mushaf munaydım. İnşallah. Ve li misli haza tazim kana ikrima ibn abi cahil degen bolgan bileyse. Uhud doğusunda, bayağı Uhud soğuşunda Halid ibn el-Valid menen gelip ne olgan? Müslümanlar talkalagan. Kiyin İslam kabul algan. Batır bolgan. Al batır Kur'an'da açkanda esin jogot çıkan. Kayra açat, kayra oygon turup, kayra açsa kayra esin jogot atken. Oşonda ayt çıkan, huva kelamu rabbi, huva kelamu rabbi de çıkan. Bu menin jaratuçumun sözü, jaratuçumun sözü de ayt çıkan. Esin jogot boy çıkan. Kanday uluktaşkan. فَتَعْزِيلُ الْكَلَامِ تَعْزِيلُ الْمُتَكَلِّمِ وَاَنَّ الْكُلَّ ف۪ي قَبْدَةِ قُدْرَتِكِ Bağırdı Kuday Talam'ın kudretinin kolunda, birliğinde, faziletinde, rayımında, cev öç alusunda, aşıkılıp Kuday Talam'ın kolunda biz. Bürüğü cakşılık kılsa, fazileti minen bereşindik minen kıldı. Bürüğünü cazalasa, adlettik minen cazaladı. وَاَنَّهُ الَّذِي يَقُولْ هَاُولَا اِلَى الْجَنَّةِ Bular tozoqo, bular jannatqa degen Kudayım. Menin çeşim artqa qaytpayt degen Kudayım. Oşol Kur'an'dın iyesi. Özün men özün emes, balki Kuday talamın sözün. Tadabbur oy jügürtüp okuyluk. İmam Ali mınday degen. La hayra fi ibadatin la fiqha fihi ve la fi qiraatin la tadabbura fihi. Senin kılıp çatkan ibadatında jakşılık jok, eger çünbesen deydi. Jana senin okup çatkan okuğunda payda jok, eger oy jügürtpesen deydi. Şoba bine kılalı. Kur'an'da oyu cügürtüp okuğanga hareket kılalık. İnşallah ihyan bittik. İnşallah bugünkü sabahız emi fikhe gelelik. Ve fardu gayb mafrudul mas'ı muqaddarun indana. Emi masığa mastartu degen temaya gelgemiz. Kançalık dengelde sürtüş gerek dese farzı mastartunun. Mafrudul mas'ı muqaddarun indana bizim mazhapta hutut. Mınday sızıkçalar boluş gerek. Selasa, üçü boluş gerek. Miqdaru salasati asabi aliyat, kolunun üç çıpalağı çalık, üç sızık cürüş gerek deydi. Muhtasar da şuna aytti, bırak kevirler buttuku dep de aytkın. Buttun üç çıpalağı çalık sürtülse, bu oldu maasığa mas tartıldı, namaz okuyorsa bulat degen söz deydi. Başka çatkanı siz uşundayınan, on kolunuz menen, on butunuz sol çıpalağın çöğümünün sol butunuz kamındayla tarttınız, bu oldu. Namaz okuyoruz. Yemi bulacaktan aydın.
Өйдөдөн ылдый тартсаңыз болобу? Болот. Оң кол менен сол кол тартсаңыз болобу? Болот. Бирок оң бутуңузду 4 чыпалак менен, сол бутуңузду 2 чыпалак менен тартып койсоңуз болобу? Болбойт. Бул жагына 3, бул жагына 3 болуш керек. Колуңуздун 3 чыпалагы чалык, эмне кылыш керек? Линия. Сызыкча тартылыш керек. Ошону мас деп атайбыз, э? Асфаласа бутуңуздун мурагы, бутуңуздан ылдый тартасызбы, өйдө тартасызбы? Валау масахала хады хуфайхи кадра, муну айттык иншалла. Ау масахала захрил кадами жаза илла на хилафу лавла. Кийинкиси валау исану маску асфали хендана. Эми масынын алдына дагы мас тартыш барбы? Сиздин бутуңуз турат. Араб мамлекеттерине барып калсаңыз, үстүнөн мас тартып туруп, анын алдына тартып коет. Азыр көрсөтөм. Азыр. Бул жагынан тартат. Мындай турса бутуңуз үстүнөн тартып туруп, бул жагынан тартып коет. Бутун бучуна коюп туруп, мен алдынан тартып коет. Биздин мазгапта алдынан тартыш жок. Үстүнөн тартсаңыз жетишет. Бирок Шафий, Малики мазгаптарда алдынан да тартышат. Балки Шафий мазгапта кичине болсо да тартып койсоңуз эсептеле берет. Бирок Малики мазгапта үстүнөн да толук тартасыз, алдынан да толук тартасыз. Анан булар адашкан деп жүрбөңүз. Ааламдын баары бир эле Ханафи мазгап менен бүтүп албайт. Бул бир мазгап. Ааламда 4 мазгап бар, 4 медресе бар, э? Ваяжузул масху алал журмукайн. Кийинки темабыз эми журмук деген араб сөзүндө, араб тилинде бут кийимдин үстүнөн, маасынын үстүнөн кие турган бут кийим. Көлөч деген сөз. Эми ал убакта азыркы биздикиндей, көлөчтөр эместир. Териден болгон баткактан, лайдан, чаңдан коргой турган бут кийимиңиздин сыртынан кие турган дагы бир бут кийим. Ошого да мас тартса болот. Кандай муну каяктан алды? Ал бирөө айтышы мүмкүн, бул каяктан чыккан болду дейт. Көлөчкө мас тартып берсең болот деп атат го дейт. Биз китептен алып атабыз. Муктасардын шаркын алып атабыз. Кыргызстанда, Орто Азияда бизде белгилүү болгон. Эмне дейт? Ваяжузул масху алал журмукайн айл журмукайн би юлбасани фаукал хуффайни. Эгер сиз маасы даарат алдыңыз, маасыны кийдиңиз, даарат бузула элек, маасынын үстүнө тарта элексиз. Анан үстүнөн көлөч кийсеңиз же башка дагы бир териденби, резинаданбы, каучуктанбы сырттан кийсеңиз ошонун үстүнөн анан тартсаңыз болобу? Болот. Шарты ошол. Фил биладил баридати фарисиюн муарраб. Фарис тилинен келген эт, перс тилинен. Имам Малик эки сөзүнүн бирөөсүндө эки ою бар экен. Имам Шафи айтыш экен, болбойт дейт булар. Тек гана сиз ошол маасыга гана тарта аласыз дейт. Маасынын сыртынан кийген көлөчүңүзгө тарта албайсыз дейт. Лианнаху ла юхтажу илей фил галиб. Көбүнчө буга муктаж эмес. Фала таталлак бихи рухса, анда уруксат жок дейт. Бирок биздин мамлекетке келип жашап көрүшсө, мүмкүн ошол учурда биздин мамлекетке келип лайга аралап көрсө, көрмөктүр да анан ою пикири өзгөрмөктүр. Бирок ал мазгаптарда биздикиндей абал жок болгондур, мүмкүн ушундай ой айтылып калган экен. Биздин мазгаптын карманган далили Абдурахман ибн Ауф деген бай сахабиди билесиздер. Саала Билалан ан удуи Расулиллахи саллаллаху алейхи ва саллям радиллаху анху. Абдурахман ибн Ауф Билалдан сурайт экен, пайгамбарыбыздын дарат тууралуу. Анан Билал радиллаху анху айтып атат: "Кана яхружу яқди хаджа", пайгамбар чыгып муктаждыгын өтөп келет эле. Ажатканага барып келет эле. "Фатихи билма", анан мен суу алып келет элем. "Фаятавадда", дарат кылат эле. "Ваямсаху ала имамати", анан селдесине мас тартат эле дейт. "Ваджурмукайхи", анан маасынын сыртынан кийген көлөчү деп айтайын азыркы тил менен. Ошол бут кийимге мас кылат эле дейт. Эми Шафий Маликилер айтат бул хадисиңе сахих эмес дейт. Биздин мазгап боюнча жок, бул хадис сахих эле, далилге жарайт дейт. Ва иннама яжузул масху алал журмукайн айындана бизде кийсе болот, ошол нерсеге мас тартса болот, эгер сен аны кийдиң маасынын үстүнөн даарат бусканга чейин, анан ошол маасыга мас тарта электе дейт. Бирок сиз маасыны кийип туруп даратыңызды бузуп алдыңыз,
Анан көлөштү кийип туруп мас тартайын десеңиз болбой калат. Өкүм масыга байланып калды, көлөчкө жетпей калды. Же сиз дааратыңыз бузулуп туруп, анан сыртынан даарат алып туруп, ошол масынын үстүнө мас тартып койдуңуз, анан кийинки намазда даарат бузулуп калса, даарат алып келип туруп, анан көлөштүн үстүнөн көлөштү чечпей эле тарта аласызбы, тарта албайсыз. Анткени өкүм масыга байланып калды. Масыга өтүп кетти. Масыга сиз мас кыл тартып койдуңуз. Бутуңуздук масыга өтүп кетти. Түшүндүңүздөрбү? Шарт ошол болду, э? وكذا لو اغدس بعدما لبس الخف ثم لبس الجرمق فليس له ان يمسح عليه لان ابتداء المس من وقت الحدث من ايت كينكسي وكل ما يستر الكعبه يمي مختصر ده متن ده ايتوت ها محبوبي من ديت قانداي بوت кийимге мас тартсак болот наски деген талаш болду турабы анан герзовый өтүк десек чокой десек мун батинке десек, э? Солдаттардын батинкесине ушуларга да мас тартса болобу дейт. Элдин түшүнүгүндө бир эле баягы тигилген замшпы же кожадан болгон гана масыга мас тарталат, башкага тарталбайт дейт да. Же өтүк резинг өтүк кийип алдыңыз, мас тартса болобу? Наарат алып туруп кийип алдыңыз, кечке чейин жер сугардыңыз. Үстүнө мас тартып коюп намаз окуй берсеңиз болобу? Болот. Кээ бирлер айтат, ой сиз каяктан нерсени айтып атасыз? Такваачылыкты кээ бирлер фикх менен алмаштырып алат. Болот болбойт башка, жакшыраак деген башка сөз. Мүмкүнчүлүгүңүз болсо, жай баракат болсоңуз, өтүктү чечип, резинканы чечип, бутуңузду эс алдырып, жууп, анан носки менен же бут кийим, носки жок эле, жай намазды жайып анан намаз окусаңыз артык. Бирок убакыт жок. Күн суук. Жылуу суу жок. Эртең табарсың токтобой калат. Анда эмне калат? Үйдөн чыгып аткан дарат алып туруп өтүктү кийип алат. Сугатка кетип атып. Тамагыңды алып аласың, бүт. Бешим намаз убактысы келдиби? Колуңду чыкканага чейин бетиңди жуудуң, башты мас тартканда эмне кыласың? Өтүктүн үстүнөн 3 сызык сыза тургандай мас тарткозуң, намаз окуй бересиң. Лай кирби? Нажаспы? Лай топурак тазалоочу. Күн тазалоочу, суу тазалоочу. Турабы? Ким айтты лайды? Лай топурак байки, балки таямымды өттүк го. Биз үчүн таза болуп эсептелди деди го. Ошол лайга топуракка колубуз чаап туруп биз намаз окуп атпайбы? Анан кантип анан сен резинканы нажас дейсиң? Резинка өтүгүнө жабышкан лайды, топуракты нажас дейсиң. Дээрлер өтө эле ашып келет, тим эле шундук биз суфибиз. Биз тим эле ашынып кеткен таптазабыз деп анан элге оордук туудуруп атканы менен иши жок. 10-чу класстагы жигит менен 1-чу класстагы жигиттин айырмасы асман менен жер дейди. Сен өзүң үчүн кыла бер. Сен деген 20 жылдан бери, 30 жылдан бери намаз окуп жүрөсүң, динде жүрөсүң. Өзүңдү алым сесип жүрөсүң. Сен деген сен үчүн адал деген тамак сен үчүн адал болбой калат. Суфинин чыныгы суфизм ушул. Анан мен суфимин, мен тим эле тазалардамын, мен тим эле адебинен бери сактайм деген чыгып алгандар карасаң өлгөндө макрух деген тамакты жеп жүрөт. Өлүк чыккан жерден. Өлүк чыккан жерден эт жеш керек деп атат. Кандай бул субханалла. Сен каяңга суфизсиң сен? Суфизмме конкретно суфи болгон сен? Суфи деген сафи деген таза деген сөз. Таза таза болом деп атасыңбы? Тамагың да таза болсун, көзүң да таза болсун, тилиң да таза болсун, жүрөгүң да таза болсун, кийимиң да таза болсун. Адебинен бери сактаган. Анан өзүңдүн кызыкчылыгыңа келгенде жийиштирип коесуң. Элдин алдына келгенде шундук жылдыз боло каласың. Андайдын кереги жок бизге. Кийинкиси кандай бут кийимге эми мас тартса болот десе, куллума яструлка кызлашык. Сиздин бутуңуздун эки томугу бар. Ушуну жапса, кайсы бут кийим ушуну жаба тургандай деңгээлде болсо, болду мас тартып бересиз. وَكُلُّ مَا يَسْتُرُ الْكَعْبَ وَيُمْكِنُ بِهِ السَّفَرَ Анан сапар кыла ала тургандай болсоңуз, болду эмне кыласыз? Мас тартып бересиз. Үстүнөн тартып коюп, намаз окуй бересиз деген сөз. Эми,
сафарул касирул урфи ва акаллуху фарсах. Үрпадатта сапар болу эсептелген элдин арасында алыска кетти дегенде айтылып калса дейт. Фарсах дейт. Эми фарсах десе бул жерден биз белгилеп кеткен экенбиз 5760 метр дейт. Башкача айтканда 6 километр дейт. Ушунчалык деңгээлде болсо деле болот дейт. Мулла Али Хори айтып атат, мен айткан жокмун. Эң азы үрпадатта адамдардын арасында жолго чыгып кетти деп айтты дейт. Жолго чыгып кетти деп айтты деген 6000 километрге чейин, 6 километрге чейин чыгып кетти дегендей деңгээлде болсо болду, ошого мастапты берет. Саван кана мужалладайн биян канал жилд алахума васма. Айырмасы жок, сен кийген бут кийим үстү да асты да териденби, же алды эле тери үстү замштанбы, боло берет дейт. Ау сахирин же калың боло турган болсо мутамассикайн аласа, муну кийген бутуңузду кийгенден бутуңузга кармалып турат. Түшүп калбайт, чечилип калбайт. Фи каули Абу Юсуф, Абу Юсуф үчүн айтат, Мухаммад айтат. Аби Ханифа ахиран. Бул сөзгө рахимахмулла. Абу Юсуф менен Мухаммад бутуңузга жабышып турса дагы боло берет деди. Ошого мас тартсаңыз болот деген азыркы биз кийип жүргөн китайский масы носки турабы? Кожада эмес да, замшта. Бирок суу өткөрбөйт. Бутуңузга жабышып турат, турабы? Сыдырып коюп атабыз, топчолоп коюп атабыз. Кийип жүрүп баарыбыз ошону кийип жүрөбүз го Кыргызстанда. Ушул сөзгө да Абу Ханифада өлөрдүн алдында 7 күн калган дейт, бир рибаятта 3 күн калганда эки шакирттин оюна кайткан дейт. Ихтиярдан китепте ушул сөз жүрөт да. Кабыла маутиги бисабат 7 күн калганда дейт, Навазир китепте 3 күн калганда ушул сөзгө келген фатва ушуга берилген. Ошон үчүн баардыгыбыз эмне болуп атабыз? Жанагы кожаны носкилерди кийип алып, үстүнө мас тартып намаз окуп атабыз. Балки док киви, вуду сокспу деген прямой эле носки деген нерсеге дагы мас тартып атабыз. Каяктан носкиге мас тартса болот деген каяктан келип атат? Абу Ханифа кайткан ушул. Албетте жөнөкөй жупчука носки эмес. Ошон менен алмаштырып албайлык. Лима рава асхабы сунанил арба. Төрт сүннөт чогулткан китепте риваят кылынат экен бул туралы. Мугыйра ибни Шуаба деген белгилүү сахаби айткан экен. Анна Расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллям тавадда. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям дарат алды дейт. Ва масахалал жаурабайн эки наскисине мас тартты дейт. Ванна алейн эки бут кийимине мас тартты дейт. Тирмизи айтты бул хадис хасан сахих деди. Далилге жарайт деди. Ушуга таянып эмне болуп атабыз? Азыркы кожанын наскилерге вуду соксго эмне болуп атабыз? Мастарт жүрөбүз. Жөнөктүү. Же деле резинка өтүк, герзовый өтүк, чокой эле эмес, батинке эле эмес. Жанагындайларга дагы мастартып атабыз. Ва ажма ва аннаху лау кана муну алана муваттана яжузул масхалай. Жанагындай бутка карманган бут кийим болсо, кызыл ашыкты жапса бүттү, эмне кылабыз? Мастартып беребиз. Ва шурита кауну айл хаффайн ва нахма ауэл мамсухайн саван кана хуфайн ау мужур мукайни ау жабрабайн жабрабайн малбусайн тухрин там. Канча убакыт өттү? Болду? Эмки сабакта уланат эле иншалла. Эми кандай шарттар бар десе ошол эмкиде иншалла шарттарын карайбыз. Субханака аллахумма бихамдика ашхаду ан ла илаха илля анта астагфирука ва атубу илейк. Бисмилла суроолор. Кайыштан бул кийим кийсең маска кийиш шарт эмес да. Мисалы сиз борцовка кийип алдыңыз. Кызыл ашыкты жабат борцовка. Анан ошол борцовканы сиз залга барып эртең менен чыгып кеттиңиз, дарат алып алдыңыз, душка чыгып алдыңыз. Форманы кийдиңиз, борцовканы сразу эле кийип алдыңыз, сыртынан эмне кылдыңыз? Көлөч кийип алдыңыз. Же азыркы жанагындай каучук көлөчтөрдөн кийип алып барып эле анан тренировка кылып 5000 болуп калганда дарат алдыңыз да ошол борцовканын үстүнөн эле мас тартып коюп намаз окуп атасыз. Үстүнөн дагы масы кийиш керекпи? Шарт эмес. Же резинка өтүк кийип атып, же чокой кийип атып, же герзовый өтүк кийип атып улака. Же болбосо ботинке кийип атып ичинен дагы жанагы биз сатып алып аткан 500 сомдук
кожаный же заменительден болгон мазыны кий шартпы? Шарт эмес. Жанагы бут кийимибиз тазабы? Болду, ошого мас тартабыз. Алдын бир сыйра карап коебуз, тазалап коебуз, анан барып туруп алып намаз окуй беребиз. Жерге эле туруп алып намаз окуй беребиз. Сөзсүз бир нерсени салыш шарт эмес. Албетте чечип, салып, жай баракат окусаңыз мүмкүнчүлүк болсо мейли. Бирок шашасың да, улак тартыш керек да. Футбол ойнош керек да. Тренировка кылыш керек да. Ушундай эс да. Улак тууралуу сурасың. Улакта жанагы негизи ошол аламанда да курлакты курулушуп, этти бышып өтүшүп, катуу болуп калат, жумшараак бизге керек деп. Эртерээк бышсын деп, э? Эртерээк бышсын деп, жумшараак бышсын деп арак кошуп коюп экен да. Ошого кандай деп? Шариатта арак арам. Арака тиешелүү 9 категориянын баардыгы каргышка калган, арак менен кошулуп. Адал болгон койду союп алган улакты бастырма кылып туруп, тепкилеп, ургулап, соккулап, тебелеп, жумшак кылып туруп, анан эле куурдак кылып жейин десе эле катуу болуп калат мишкен. Шакең эмне кылат? Ушул жерден шайтан алейхиле ана каргышка калган биздин душман келет дагы шыбырайт өзүнө жакындарга. Динсиздерге, дин душмандарына. Ой, кечке отуруп бересиңби? 5 саат улак тартып жүргөн менен иши жок. 4 саат, 3 саат, 2 саат улак тартып жүргөн менен иши жок, бирок жарым саат курдакты күтүп отурганга сабыры жокмуш. Анан шаштырып эмне кылат экен? Анан арак куят экен. Батырак бышатмыш экен, жумшак болуп бышатмыш экен. Ошол бир казанга салган бир улагынын этинин баардыгы арам болду. Адалды арам кылып алышты. Анын арасына да намаз окугандар да кошулуп алат анан. Арам ба арам. Бир казанга арак куюп койдуңуз, кетти, бүт баардык арам болду. Ошону бир туугандарга биз кеңеш катары айтмакчыбыз. Кылып жаткан улак тартса болобу? Болот. Жакшыбы? Жакшы. Ден соолукка жакшы. Эми албетте жанагындай зөөкүрлүктүн кереги жок. Эңип жатса барып коюп, жыгытып, кагынып, урунуп, силкинип, сөгүнүп, сагынып, мунун баарын кереги жок. Бул адепсиздик. Илгеркидей биздин кичинекейибизде улак тартылчы, культурна тартылчы, маданияттуу улак болчу. Камчы менен башка чаппайбыз. Барып кийсин мейли, бирок эңип атканда келип уруп жыгытпасын да. Сындыра койбосун да. Туурабы? Сен эркекче тарткын да. Эңсин, күтүп тур. Анан кармаш. Жулуп ал күчүң болсо, колуңда билегиңде карың болсо. Анан эле жанагынтип эле чектен ашып күнөөгө батып, жаман көрүп, душманчылык кылып, бирөөнүн белин сындырып, ден соолугун талкалаштын эмне кереги бар? Анда кереги жок ал оюнду. Футболуң да ошондой болсо кереги жок. Солидарность болуш керек, бул жерден түшүнүк болуш керек, бир тууганчылык болуш керек. Оюн деп атабызбы? Оюн болсун да. Оюндун аркасынан анан от чыккан, анан душманчылык алып барган бир сени инвалид кылган эмне кереги бар? Жеген улааңарды сонун кылып туруп, адалдап туруп жей турган учурда арамдап арак кошуп атсаңар, анда улааңарда береке жок силердин. 5 саатыңардын баары текке кетти. Сооп таппайсыңар силер айерден деген кеңеш. Онлайн дем салса болобу? Онлайн дем салынып атышат эми. Жинолог деген чыкты, онлайн дем салуу деген чыкты. Мисалы шариятта дегиле алыс аралыктан дем салса дем өтөбү билбейбиз. Негизи сүннөт боюнча далилдерге кайтсак, эмне кылды? Сахабалар бир элден сапарда жүрүп, бир эл башчысын жылаан чагыппы, чаян чагыппы эмне кылды? Фатиханы окуп дем салса айыгып кетет. Туурабы? Анан ал кой берет. Бир топ кой берсе, пайгамбарыбызга келип айтышса, ага чейин андай иш кылынган эмес. Пайгамбарыбыз аны кылган эмес. Анан пайгамбарыбыз сен каяктан билдиң дейт, мен ушу окудум дейт, дем салсам айыгып кетти, ушул койду берди. Пайгамбарыбыз коюңардан да мага ооз тийгизгиле деди. Ушул далил сахих, ушундан далил чыгып атат. Дем салса болот экен, фатиха менен куран менен дем салса болот экен. Дем салганда ал эмне кылды? Ал телефондон салдыбы? Алыс отуруп салдыбы? Жок, албетте алдына кирди. Ооруп жаткан эл башчысына кирип дем салып эмне кылды? Айыгып кетти. Дем салуу деген дем ооздон окуп жатат, ал адам угат, дем барып жетет, анан айыгат. Окуп жаткан адамдын дагы такваччылыгы бар, Кудайдан корккону бар, Кудайга жакындыгы бар.
Анан албетте Курандан фихи шифаун линнас, Куранда аяттар келет. Ал Куранда силер үчүн шифа бар, айыгуу бар дейт мисал турабы. Ошонтип дем салынат негизи. Анан бирок дем салуу тартибинде мисалы баягында жиндер кирип кетет дегендей, сыйхыр болуп калат дегендей наушникти салып алып, ошол аят, сыйхыр аяттарын, шифа аяттарын наушник менен же телефондон же телевизордан дейинчи мейли, коюп койсоңуз. Ошол ооруп жаткан адам укса пайда болобу? Болот. Телефон темирле ойноп атса, Куран окуп атса, пайда алабы жанагы ооруп жаткан жин тийип калган адам, көз тийип калган адам, сыйкырланып калган адам мисалычы, илдет болуп калган адам айыгабы десе таасир береби? Берет. Ошол жагына караганда онлайн болоттур. Кээ бирлер пайдасы бар, болуп атат, тийип атат дейт, жетип атат дейт. Анан кээ бир дем салгандар бар, касыйдачыбы же эмне кылат, ал деле алдына бир комнатка эркегин аялын дебей киргизип алат, шарыятка туура келбейт. Экөөнү эки комнатка бөлүп койсо мейли. Анан дагы алар баарына демин эмне кылат, микрофон коюп коюп, чоң колонка коюп коюп да окуйт. Эми аны албетте алдында отурушат, деми жететтир эми. Бирок алыстан эле мен бул жерден отуруп Америкадагы досума дем салып атам. Сүтө коем. Телефон койлоп коем. Турабы? Эми мүмкүн жетип алаттыр, билбейм. Бирок негизги тартип боюнча алдына отуруп, сууну коюп, суунун ар жагына ал ооруган адамды коюп, дем саласы ал ошол сууну ичет, суу менен жуунат, үстүнөн төгүп салат, анан айыгат да. Дем салуу рукья деп коет. Тартиби ушундай. Аллаху аалам биссалам. Кудай таалам жакшыраак билүүчү, башка дамылалардан да сураңыздар. Азыр жооп берип жаткан бизде Кудайга шүгүр Кыргызстанда дамылаларыбыз Кудайга шүгүр. Чубак ажынын видеосу токтобой чыгып турат. Максат ажыныкы чыгып турат. Калысбек Заманбеков Ажикенин шакиртиники чыгып атат. Олжобой дамыланыкы чыгып атат. Эмилбек деген алымдар кеңештин мүчөсүнүкү чыгып атат. Мисалы суроолорго жооп берип атышат. Чоң-чоң албан дамылдаларыбыз бар. Ошолордон да сурап коюңуздар, тактап коюңуздар. Алар жакшыраак билүүчүдүр. Онлайн нике кыйса болот. Онлайн нике кыйса болот. Бирок шарт бар. Шартында ошол күйөө мисалы Америкада отурат, кыз бул жакта. Экөө башка ошол деди. Жагдай ошондой болуп калды. Кыздын жанына эмне кылат? Молдокен алып келет, кыздын жанына күбөлөр болот. Анан телефон менен карап молдокен эмне кылат? Тастыктайт. Телефондон карап туруп, мынау кызга үйлөнүп атасызбы, ооба дейт. Сиз ушул жигитке чыгып атасызбы, ооба. Мунун аты ким? Мунун аты баланча. Бул кыздын аты ким? Мунун аты баланча. Бул кыздын туугандары. Баланын да туугандары кыздын жанына келсин, күйөөгө өтсүн. Ошол жерден анан мынау туугандарыңбы, бир туугандарыңбы, ооба дейт бала. Туурабы? Баардыгыңар көрүп билип тастыктап атасыңар, ооба тастыктап атабыз. Анан эмне кылат? Тапшырдыңбы? Тапшырдым. Кабыл алдыңбы? Кабыл алдым. Онлайн баары көрүп турат. Күбөлөр уктук, уктук. Болду. Нике кыйылды. Баш кошулду. Ортодо укук милдет пайда болду. Жайызбы? Жайыз. Жанды төрөгөн айым деди. Куран окуп баласына дем салса болобу? Кандай? Жанды төрөгөн айым Куран окуп баласына дем салса болобу? Эми негизи хайз келип турган учурда, нифас келип турган учурда жанагы жерден бир демеси каяктан болот? Мурунку маселе эстен чыгып кетти, субханалла. Далилин айтайын деп аткам, азыр эстен чыгып кетти. Мейли, жаңы төрөгөн аял өзүнүн баласына дем салса болобу? Негизи аял кишилер этек кири келип турганда хайыз, ай сайын келген каны келип турган учурда же төрөгөндөн кийин нифас деп коет, дагы ошондой кан келет 20 күн, 30 күн, 40 күн. Ошол учурда Куран окубайт негизи. Гусул алып таза өң, ак өң келгенге чейин болбойт. Тыюу салынат. Бирок ошол жол берилип аткан жолу кайсы? Хайз учурунда, нифас учурунда зикир катары Курандын аяттары келип калса, ошолорду окуса болот дейт. Эртең мененки коргоочу зикир, кечки коргоочу зикирлерди. Кул аузу бироббил фалак десеңиз Куранда. Туурабы?
ошого салыштырып, эмне кылат? Өзүнүн баласына да дем салуусуна дагы колдонсо, рукия кылып дем салса болотко деген ойдобуз. Жылкы баласын Алла жолуна деп багууну кандай түшүнсө болот? Жылкы баласын Алла жолуна багууну кандай түшүнсө болот? Жылкы баласын түшүндүм, жылкын дебейсиңби? Алла жолунда деген мисалы, бул өтө сонун нерсе, сонун суроо. Сиз бир айгыр сатып алып атасыз 150 миң сомго. Улакка минейин деп. Туурабы? Бирөө сатып алып атат породистый атты чапканга. Ат чабышка салып акча көрөм дейт. Бирөө улакка салып, анан атты бышырып туруп, рекламаны көтөрүп туруп, анан эмне кылат? Телефондон таратат группаларга, анан эмне кылат? Мага 150 миң сомго алган атты 500 миңге же 30 миң долларга сатайын деп атат. Бирөө атты алып атат, эмне кылат? Мен үйүмдөгү муктаждыктарымды чечейин дейт. Жүк ташыйм дейт. Бирөө жөн эле балам минсин дейт. Бирөө шарияттын түшүнгөн эмне кылат? Пайгамбарыбыздын хадисин окуп алат дагы атты сатып алат. Анан багып өстүрөт. Кармайт. Эмне ниет менен? Кокустан Кудай Тааламдын динине коргош керек болуп калса, согуш чыгып кетсе, ошол согуш учурунда ушул атты мен өзүм да минем. Анан башка бирөөлөр дагы жоокер болуп чыгып калып, мекенин коргойбу, динин коргойбу, исламды коргойбу, Аллахтын сөзү улук болсун деп туруп мине тургандай учур болуп калса деп туруп, эр токунун алып койду 20 миң сомго, жылкыны алып койду 150 миң сомго, беш башты алып койду миллион сомго. Багып атат, ниети ошол. Бирок ошол эле учурда колдонуп атат, улакка да минип коет. Согушка барса улакка минген ат эмне болот? Тапан жакшы болот, ыңгайлуу болот, туурабы? Мисалы, аны чабып турат, аны багып турат, минип турат, сугарат, таптайт, төлдөтөт. Мисалы, согун да ала берет, пайдасын да көрө берет. Беркилер эмне кылат? Пайдасын көрө атат, бирок акыретке согу жок. Бирок бул адам согун ала берет. Анткени хадисте келип атат. Ошол аттын жегени, ичкени, саарасы, тезеги, чачы, териси, туягы, бардыгы кыямат күнү сооп таразага түшөт дейт. Ошо ниетти тууралап коелу. Вал адият деген ажыке айткан, намыл айткан Куранда жылкыны мактаган сүрө бар. Куранда бир сүрө ошол жылкыны согушка минилген жылкыны айтып сүрөттөп берет. Тафсирде сонун айтып берген биздин бир устазыбыз. Акыреттик дос дегенде кандай түшүнсө болот? Акыреттик дос дегенде чоңойдубу, кийин табыштыбы, кыскасы экөө эмне кылат? Жакшылыкта, жамандыкта, барда, жокто, ысыкта, суукта, байлыкта, кедейликте, жаштыкта, картаңдыкта чогу жүрөт. Бирок чогу жүрүшүнүн ниети дүнйө, байлык, бийлик, кошуна, чогу чоңойгон эмес. Максат эмне? Акыретке экөө бирин бирин үгүттөйт, чакырат. Алсыз болуп баратса бекемдеп коет. Жана айттык го жылыкка чыккан сапарында жолдошун ушундай жолдош көрсүн. Алсыз болуп баратса сени күчтөп коет. Сабырың кетип баратса сабырга үгүттөйт. Жок болуп турса жардамын берет. Алсырап турсаң күч кубат, жетелеп калат. Аркада калып баратсаң сүйрөп алат. Алдыга салып түртүп алат. Аны көргөндө сен Кудайды эстейсиң. Пайгамбарды эстейсиң. Куран сүннөттү, акыретти эстейсиң. Сени акыретке чакырат. Сени убактылуу нерсе менен алек болушуңан түбөлүк бактылуулукка алып бара турган нерсеге үгүттөп, үлгү болуп жанаша сен менен жүрөт. Ушун менен эмне болот? Ал акыреттик жолдош болот. Кээ бирлер убактылуу жолдош болот. Кээ бирлер достор түрлүү болот негизи. Кээ бир достор бар, мисалы, дары сыяктуу болот дейт. Кээ бир достор бар, тамак сыяктуу болот. Кээ бир достор бар, аба сыяктуу болот деп китепте келет. Кээ бир достор бар, жанагындай зыян достор болот. Сен жаныңда жүрүшү менен сени тек гана убактыңды бекер кетирет, курсак менен алек кылат,
баня менен алек кылат, улак менен алек кылат, футбол менен алек кылат, бирок акырет менен иши жок. Кээ бир достор бар сени акыретке гана үндөйт. Кээ бир достор бар эмне кылат? Жанагындай убактылуу керек учурунда келет, жардам берет да кайра жок болуп кетет. Мисалы. Куранда бул туралы эмне дейт? Ал-ахиллау яума изин баадухум ли баадин адуун иллал муттакин дейт. Ахилла деген халил дегендин көпчүлүк түрү. Единственная форма множественного. Халил деген дос, жакын дос деген сөз. Ахилла деген жакын достор кыямат күнү бири-бирине душман болот дейт. Бирок душман болбой турган чыныгы дос акыретте ким? Иллал муттакин, такволар. Кудайдын буйругун эрчигендер, кыл дегенди кылган, тыюусунан тыйылгандар. Акыретти көздөгөндөр, Кудайдын ыраазычылыгын көздөгөндөр. Мына ушул достор гана кыямат күнү сен тозокко түшүп калсаң сени издейт. Сени жаннатка сүйрөп алып кеткенге аракет кылат. Сени бул дүйнөдөн сүйрөгөн акыретте да сенин сага кам көрөттүр. Бирок көбүнчө достор азыркы учурда эмне болуп атат? Тууганчылыктагы, достуктагы эмне болуп атат? Дүйнөлүк убактылуу бийлик байлык менен байланып калып жатат. Ушун менен биз арзандап кетип атабыз. Намаз окуп жатканда телефон чалып калса эмне кылыш керек? Кыймылдаса болот. Оң кол менен акырын колду чөнтөккө салып туруп телефонду өчүрүш керек. Анткени бөлөк адамдардын намазын бузсуңуз сиз күнөөгө дуушар болуп каласыз. Андан көрө сенин намазың бузулсун. Бирок бир жолу колуңуз менен алып туруп аны өчүрүп коюштан сиздин намазыңыз бузулбайт. Албетте кээлер бар, мисалы араб мен бизде көрбөйсүздөр го, кудайга шүгүр. Бирок араб мамлекетине барып калсаңыздар көрүп каласыздар. Телефонду алып, карап, өчүрүп коюшат. Шундай эле көрүп каласыздар. Я. Эмнеге жылып атканда, мисалы нарат алып өтүп атканда, батарея чечип туруп, эшикке коюп туруп барып окуп койсоң болот. Башка эч ким жылып атып калбайт. Болот, албетте мечитке кирип атканда негизи телефонду без звукка коебуз же режим полетого коюп киребиз негизи. Адамдар мен Кудай Тааламдын үйүнө кирдим болду дейсиң. Конокко оролуп телефон чукулап отурсаң уят адепсиздик. А сен Кудай Тааламдын үйүнө келип ибадат сыйынганга, жалынганга, улуктаганга келип алып өзүңдүн керектигиңди сураганга келип алып анан телефонду алек болуп отурганың туура эмес. Ошон үчүн кирип келатканда эмне кылабыз? Режим полетого коебуз, кайра чыгып кетебиз. Анан ачабыз. Же жок дегенде үнүн вибраторго коюңуз, же жок дегенде өчүрүп коюңуз. 5 мүнөт, 10 мүнөт, 15 мүнөт. Анан бүтөт, кайра чыгасың. Кайра ошол телефон менен эртеле кеч сен менен 8 саат, 10 саат жүрөт ошол телефон. Кээ бирлердин аялы болуп калды бул. Кээ бирлердин күйөөсү болуп калды бул. Кээ бирлердин оокаты ушул болуп калды. Кээ бирлердин жашоосунун маңызы ушул болуп калды. Тилекке каршы темир менен бычылып калды биздин азыркы жашообуз. Үйдө намаз окуп жатканда кээде балдар эми баягы жай намаз жайгандан кийин астына такыр эле жатып алышып атат. Сырттагы чөйрөдө бесине жугуп калат, сака чүкүр. Оңго жыланбы, солго жыланбы, кандай туруп алат да. Балдардын үстүнө жата албайм да, үйгө көнтөм. Жок, болот. Балаңызды жылдырып сажда кылсаңыз дагы болот, берирээк жылдырып туруп, өтүп туруп сажда кылсаңыз болот. Капталдатып жылдырып туруп ошо ордуна эле сажда кылсаңыз болот. Эгер балдарыңыз жатып алып кетпей жатса, сиз жылып туруп сажда кылсаңыз болот. Деги эле сиз сажда кылып аткан жай саара жокпу? Нажасат көрүнгөн жити өңү жокпу? Болду намазыңыз дурус. Бизде сөзсүз жай намаздын үстүндө окуш керек деген чүрүк болуп калган да. Жок. Балки Ихья улумидин Имам Газали Худжатул Исламдын китебинде биз сабак өткөнбүз. Эмне деген? Балки силер топуракка сажда кылсаңар жакшы дейт. Неге? Өзүңдүн аслы табигатыңдын, сенин табиятыңдын түп тегиң топурак эле го дейт. Кудайга жакыныраак чөсүң дейт. Кооз жайнамазга оролуп, анын кооздугу менен алек болуп, Кудайыңды унутуп койгондон көрө топуракка сажда кылчу айланайын дейт. Отрицательный энергиядан быстрее избавишься дегендей. Тем более балдарыңыз келип ойноп, минип, мейли жайына койгула. Алдынан өтпөсүн ошону үйрөтүп койгула, бирок алдыңа келип жатып алса акырын кичкийип ала да. Урушпагыла, кыйкырбагыла. Пайгамбарыбыз үстүнө минип алчы неберелери. Үстүнө минип алса пайгамбарыбыз жамаат намазда имамга өтүп үстүнөн небереси минип алса саждада жата берчи. Узак жатып калат. Анан аягында анан туруп анан намаз бүткөндөн кийин эмне дейт? Үстүмдөгүнү
çocutpayın dedim deydi. Maldar kanday merim tökken. Merimde olalık. Al bala seni görüp de giyin namazını süyüp okanday olsun. Uruşup bakırıp namaz okan adam sögünöt bakırlat uruşat turba edebesin. Cıldırıp koyuyorsunuz. Onga solga cıldırasız. Özünüz cılıp koyuyorsunuz. Ce andan ötüp sacda kılasız. Ha, bir yol cıldırıp koydunuz beri kolunuz beni tartıp koyup sacda kılasız. İki sacdan kılıp kayra turup ettin. Al kayra varıp cılı aldı. Anan kayra ikinci reketke gelgende kayra siz kolunuz beni cıldırgan. Namaz buzulau buzulbaydı. Namaz bizim mazgapta ile. Kaçan buzulat? Üç yol hareket bir rükünün. Rükünün içinde üç yolu kaytalasanız buzulat. Başka çaytkanda siz kıyamda turasız, rükuda turasız, mişayet etmeyit bala turav. Siz hem sacdağa varganda bayağı bala jatı aldı aldınız. Siz kolunuz meni cıldırdınız, barıp sacdağa vardınız, al seni türtü atat. Sen anı gayra cıldır atasın. Al seni türtü atat, sen gayra cıldır atasın. Üç yolu getik bala hareket, buzuldu. Şunuz mu? Çünkü doldu. He? Ce olmasa iyi. Sen kişineke balanı götürüp aldın. Uyuda gelinçeyin işte odat hazır kılar koşup. Erkek uyuda balanı kara oturatta ana gelinçeyi şüveyin içecekte ce olmasa kasal olgan ana işte odat. Şimdi ol kılmadık bazıç. He? Erkekler bala kara açmasına da. Hem meyli. Süt nivetam. Lelkanı götürüp aldın. Rükuda turasın, kıyamda turup, rükuga vardın, turav. Misal, balanı kayra gele otasın. Kayra sacdağa vardın, yerge koydun. Kayra oturdun. Kayra ikinci sacda kıldın. Anan kayra alıp tur, götürüp turdun. Harakat, senin hareketin ne oldu? Bölünüp kaldı. Kıyamga bölündü, rükuga bölündü, sacdağa bölündü. Turav, bir rükünün içindemez. Birle rükuda turup, o sonu götürdün, kayra çürdün, kayra götürdün, kayra çürdün, kayra götürdün, rükuda tur olmuş. Üç yol götürüp çürüp götürüp çürüp koydun mu? Oşonda buzuldu namaz. Ce sacdadan üç yolu cıldırıp koydun mu? Oşonda buzuldu. Aga çeyin buzulmaydı. Ya bu moldaki dağımdan çıkar odat deyip de gevirler. Ben emez bu. Arap'tan varıp görgülü. Peygamberimiz kanda, ne? Peygamberimiz kanda ne veresin götürüp Abu Umama kızının balasını ne veresin götürüp alıp namaz oku. Hem de Peygamberimiz bizden başka çağırıyor. Üçüncü oğlu var bile. Ce dördüncü oğlu var bile. Турау? Же Пайгамбарыбыз жанына келип периште кармап турду эле. Пайгамбарыбыз Кудай таалам атайын өзүнө окшогон адамды жөнөттү. Ата болду, күйөө болду, неберели болду. Небересин бакканга киши болбой калды Пайгамбарыбыз. Намазга туруп, имамга өтүп туруп эле баланы көтөрүп туруп намаз окуду эмне дейсиз? Бизди каяктан айтып атат дегендерге жооп. Болду? أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم رحمتك يا رب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.